Ассалому алейкум, достор! Кандай турасыздар? Спартакиада жакшы болду. Агаядагы мекендештерибизге чоң рахмат. Азыр ишти баштадык. Анан көп мекендештерди аяктан сурады: жумушуңуздар кандай болуп атат, Амазон кандай болуп атат деп. Анан баягы оозду көптүрүп эле айткандын ордуна мен иш менен көрсөтөйүн деп атам. Азыр бир эки айдоочуну, Амазондо иштеген айдоочубуздун телеграмын карап көрөбүз, кандай жүктөрдү алып атат. Өзүңүздөр баягы анализ кылсаңыздар болот. Мен жүктөрдүн баасын жазам, канча майл жүрдү, аягында жыйынтыкты чыгарабыз. Анда кеттик, достор. Анда телефондон азыр экранды чоңойтуп алайын, эч кандай үзбөйбүз, көрөбүз. Например, муяктан бир инибиздин телеграм каналынан баштап көрөлү, кандай болот экен. Так, оор болуп калат го дейм мен. Так, сиздерге кандай, жакшы көрүнүп атабы? Мен очки кийип алайынчы. Очки кийип алсам, өзүмө жакшыраак көрүнөт болуш керек. Анда кеттик, достор. Биякты басып алдым. Көрөлү, азыр жүктөрдүн баарын жазып чыгам. Бул деген могу августтун аяк жагы, сентябрдын башы. Мына бир жүк 1717 долларга алыптыр, 770 майл. Мына бияка жазып атам, 770 майл. Бул жакта болсо суммасы доллар деп коеюн, доллар. Биякта болсо майл. Анан бияка барабар деп итогун аягында санап берем сиздерге. Кеттик, кийинки жүктү, экинчи жүктү карайбыз. Экинчи жүктү карайбыз, экинчи жүктү карайбыз. Бул Амазон, өзүңүздөр көргөндөй, Амазонду көрсөтөм. Көп мекендештер азыр Амазонго кызыгып атпайбы: качан сезон башталат, эмне болуп кетет болду экен деп атышат. Азыр мен сиздерге экинчи жүктү көрсөтөйүн. Мына экинчи жүк 4000 канча экен? 4512 долларга алыптыр, 2106 майл. 2106 майл, м деп коеюнчу майлды. Итогун чыгарабыз. Кеттик үчүнчү жүккө. Мындай мен мындай мынча чыгып атат, 7ден 12ге чейин чыгып атат, анан минтип атат деп айтсам, көп мекендештер да ишенбей калышы мүмкүн. Мен сиздерге иш үстүндө көрсөтүп берейин. Мына дагы бир жүктү көрүп атасыздар, 2857 долларга жүк алды, 1288, 1288 майл дейт. Аягында миля деп коебузбу, чыгарабыз, достор. Кийинки жүккө кеттик. Мына акыркы жүктөрүн карап койсок эле билинет да. Тээ башына чейин чыкпай эле коелу. Көрдүңүздөрбү, инвесторлор да ушуну көрүп турат да, бизге трак кошуп атпайбы. Ошол инвесторлор дагы үйүндө отуруп алып, айдоочум каякта жүрөт, эмне жүк алып атат, канчадан алып атат, бир жумада канча зарплата алды, бизге канча чыкты, айдоочу менен сүйлөшүп, таанышып, туугандашып. Азыр, достор, карап туруңуздар, дагы бир жүктү карайлы. Мына 3150 доллар, 1381 майл, 1381 миля деп жазып атам бияка, көрдүңүздөрбү? 3150 долларга 1381 миля жүрүптүр. Акыркы жүгүн карайлы дагы, башка айдоочуга өтөлү. Дагы бир жүктү карап коелу, башка айдоочуга өтөбүз, биздин мекендештерге өтүп кетебиз. Азыр мына көрдүңүздөрбү, канча калыптыр? Ар кандай жүктөр чыгып калышы мүмкүн, азыр мен сиздерге түшүндүрүп берем дагы. Бир 3514. Идеальный компания эч качан болгон эмес, дагы болбойт. Идеальный адам дагы болбойт. Идеальный бул турмушта эч нерсе жок. Алла Таалабыздан башка идеальный эчтеке жок, достор. Экиден ылдый да болуп калышы мүмкүн экен, могу экиден ылдый болуп калат экен. Болду, достор, кийинки айдоочуга өтөлү. Кимди өтсөк? Биякта драйвен экен. Мына могу жактан, например, могу экөөнү карап көрөлү подряд. Мына могу инибизди карап көрөлү, инибизби, агабызбы, билбейм. Бул мына биринчи айдоочу деп коелу, мына биринчи айдоочу, биринчи. Азыр могу жака экинчи айдоочуну жазабыз, муяка үчүнчүнү жазабыз дагы, мен сиздерге итог чыгарып берем, достор. Бияктан бирөө чалып атат Кыргызстандан, чалбаңыздар, пожалуйста, сураныч. Биз деген. Жыйынтык чыгарып атабыз. Мына, 4271 дейт. Мияка жазайын: 4271 долларга жүк алып атат. Жанына жазам: 1827 миля, 1827 миля. Аягында жыйынтыкты чыгарабыз. Кеттик дальше. 4969 долларга жүк алып атабыз. 2120, а deadhead и бар экен мунуку. Буга деген дагы 230ду кошкондо 350 деп коелучу, 350. Бияка оңдойм мен: 2350 доллар, 2350 миля. Кийинкисине кеттик, достор. Кийинки жүктү карайлы. Бир 15 мүнөттүк видео тартсам болот. Идеальный эч нерсе жок. Көптөгөн компаниялардан балдар келет, кетет. Бул башыбыздан көргөм мен 9 жылда. Эмне деген, кээ бир компаниядан 200, 300 балдар кетип калганын көргөм да. Биздин компанияга деле балдар келип атат, арасынан кеткендер дагы бар. Идеальный эчтеке болбойт, беш кол тең эмес. Бирөөнө жагат, бирөөнө жакпайт. Бирөөнө жакпаса, биз эч качан кармабайбыз. Анда башка компанияга барышсын, башка компания жакпаса, бизге келишсин. 5377. Анан бир бала келип калды же бир бала кетип калды деп эле сарсанаа тарта бергенде оокат жүрбөйт. Жагабы — иштеш керек, жакпайбы — кетиш керек. 5377, 2884 миля. Сүйүнгөн балдар бар, о, жыргап калдык деген, анча эмес экен деген балдар бар. Эми баягы ар кимдин ою ар кандай да. Биз колдон келген аракеттерди кылып атабыз. Мен дагы жакындан баштап уже диспетчерлер менен сүйлөшө баштадым. Мен Dry Van дин диспетчерлери менен сүйлөшүп атам азыркы учурдачы. Эми жакында могу Амазондун диспетчерлерине өтөм, булар менен да катуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Так, бир жүк бар экен, кыска экен да, 500, разминка экен. 573 долларга 277 миля дейт. Азыр бир жүгүн карайлы дагы, кийинки водитель ге өтөбүз, достор. Амазон, көрдүңүздөрбү? Амазон кетип баратат, сүрөткө тартат. Мияка кирип атам, жанагы seal дерди салып атам, трафик болуп атат, тияка бартам, мияка бартам, дөңгөлөгүм жарылды, уктайм, анан тигинтем, минтем деп баардыгын жазып турат. Ошол Телеграм каналдан дагы жана инвесторлор жакында да бизге бир инвест кошподубу, 80 канчага алды, 82ге алды truck ты. Так, буяктан деген 3156 доллар, 1468 миля дейт. Көрдүңүздөрбү? Мына, жаздым, бүттү. Бул водитель бүтүрдүк. Азыр кийинкисине өтөбүз. Анан жыйынтыкты чыгарбасак, а то менин убактым бүтүп калат. Мына, бир дагы бир инвестти карап көрөлү, бүттү, ошо менен бүтүрөбүз. Так, бат баттан карай берели, а то 15 мүнөт болсо, видеом жетишпей калам. 1724 доллар, 733 миля айдаптыр. Көрдүңүздөрбү? Бат баттан, бат баттан кылайын. Биякта дагы бир жүктү карайлы. 1704 долларга 723 миля айдаптыр. Көрдүңүздөрбү? Мияка жазып койдум экөөнү. Азыр дагы бир жүктү карайлы дагы, жыйынтыкты чыгара баштайлы, достор. Жыйынтыкты чыгаралы дейт. Бул кичинекей эле жүк экен, муну карабайлы. Азыр бир кийинкисин, мына, мону жазалы дагы, токтотолу ушу менен. Же дагы бир жүкпү? 1724 доллар, 707 mile. Мунуку жалаң эле окшоштор чыга берет экен да. Так, азыр акыркы. Бул деген жашыл truck ты сразу тааныдым да, жашыл truck ты сразу тааныдым, жашыл truck ты. Так, достор, көңүл жакшы, бүт ойдогудай турмуш өтүп атат. Бала чака аман эсен, ата энебиз аман эсен, байбыз, ошо ата энебиз жаныбызда, кашыбызда дегендей. Мына, акыркы жүктү жазайын: 2903 доллар, 1596 миля. Көрдүңүздөрбү? Доллар, доллар, доллар. Бүттү, муну өчүрөйүн. Так, телефонду алып алалы да, муну санайын. Эми санаш үчүн бул телефонум керек экен да, достор. Карап туруңуздар, мен аны калькулятор менен чыгарайын да, чынбы, калькулятордон санайын. Так, бул жакта 1717. Муну кичирейтип алсам, жакшы болчу деп атат. Так, бөлөбүз, 770 майл экен. 2 доллар 22ден айландым. Могу 2 доллар 22, бир майлды 2 доллар 22ден жүрдү. Кийинкиси 4512 бөлүнгөн 2106, 2106 барабар 2,14төн айланды, 2,14төн айланды. Так, кийинкиси кеттик. 2857 дейт. 2857 бөлөбүз 1288, 2 доллар 21ден айланды. Могу 2 доллар 21ден айланды. Бизде Амазон ушундай болуп атат. Мен деген сиздерге ооз менен айткан жокмун, сизге бүт көрсөтүп берип атам. Мына, кийинкиси 3150, көрдүңүздөр. 3150 бөлөбүз 1381 дейт, 2,28ден айланды. Көрдүңүздөрбү, 2,28ден айланды. Кээ бир мекендештерге мындай жагат, кээ бир мекендештерге жакпайт. Жакпаса, биз эч кимди кармабайбыз. Жаккандар келип атат, достор. 3514, 3514 бөлүнгөн 1935, 1935. Так, 1,81ден болуп калды, көрдүңүздөрбү? Арасынан 1,81 чыгып калды. Кийинкисине өттүк, кийинкисине өтөбүз бат баттан. 4271 бөлүнгөн 1827, 2,33, 2,33. Кийинкисин 4969 бөлүнгөн 2350, 2,11ден айланды, 2,11ден айланды. Өзүңөр деле санап көрсөңөр болот, достор, 2,11ден. Кийинкиси так, ошондо 5377 экен э. 5377 бөлүнгөн 2884, 1,86дан айланып калды, көрдүңүздөрбү? 1,86. Бизде дагы экиден ылдый. Азыр деген бул эмне үчүн болуп атат? Бул деген биз бир рыноктон алабыз жүктөрдүчү, бир рыноктон алабыз, бирок аракет кылып атабыз, бирок чыгып калып атат, көрдүңүздөрбү? 573 деген кыска бир жүк бар экен, 277 дейт, 2,06, 2,06дан. Анан могуну көрөлү. 3156 дейт, бөлүнгөн 1468, 1468, 2,14 дейт, көрдүңүздөрбү? Эки бир миляны жүргөндө 2 доллар 14 цент төлөп берип атат. Азыр дагы бир водительди көрөлү, акыркысын көрөлү, айдоочубузду. 1724 бөлүнгөн 733 дейт, 2,35тен айланыптыр, 2,35. Бул инимди аябай жакшы тааныйм, жакшы көрөм. 1700, аябай катуу иштеген инибиз. 723 дейт, 2,35тен айланыптыр бул дагы. Дагы бирөөсүн карабыз. 1724 бөлүнгөн 707 майл, 707 майл дейт, 2,43төн айланыптыр, 2,43. Акыркысын көрөбүз. 2 доллар, 2903. Азыр, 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 азыр. 2903 бөлүнгөн 1596, 1596, 1,81ден айланып калыптыр, 1,81ден. Достор, ачык эле көрсөтүп бердим. Азыр бир эле мүнөтам калды. Мына, үч айдоочуну карадык. Амазондо иштешет. Акыркы күндөрү, акыркы бир төрт беш жүгү, төрт беш жүгү, төрт беш жүгү. Мына, көрүп атасыздар, кандай акча алып атышат, кандай миля жүрүп атат. Биякта ар бир милясы, мына, экиден өйдөтүп атабыз басынан. Мына, эки, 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 общий RPM деп коет, ошо эки экиден өйдө чыгат. Азыр могу RPMдерди санаганда, могунун итогун чыгарсак, итогун чыгарып туруп чыгарсак, моякта эки бирдеме болот да. Моякта итогун чыгарсак, мына, бир жумада иштеди деп коелу, эки бирдемеден айланат, мияктагы эки бирдемеден айланат, мияктагы эки бирдемеден айланат. Ошон үчүн, достор, акыркы секундалар. Мына, Амазон бизде ушундай болуп атат. Кээ бир мекендештерге жагат, кээ бир мекендештерге жакпайт. Жаккандар иштеп атат, жакпай, мен башка компанияга кетем десе, биз эч кимди кармабайбыз. Колдон келген аракеттерди кылып атабыз, дагы күчөтөбүз. Азыр, кудай буюрса, 65 тракка жеттик. Азыр биз жаңы жакшы бир брокерлер менен таанышып, кечээ күнү отурдук. Жаңы линиялар чыгып калышы мүмкүн. Жаңы видео тартып, сиздерге жарыялап коем, сонун линиялар болсо. Кийинки эфирден жолуккуча, сак саламатта калыңыздар.